Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр. 5-чи каналдын түз эфиринде учурда программасы. Аны мен бүгүн Исмат Ибрагимов алып барам. Эске салсак, бүгүнкү күндө өлкөдө мүмкүнчүлүгү чектелген жарандарды коомго аралаштыруу жана шарттарына жараша жумуш менен камсыздоо, ошондой эле кесипке даярдоо иштери колго алынып, активдүү жүрүп келатат. Майыпмын деп отуруп албай, өз алдынча жүгүн өзү көтөрүп, түрдүү тармактарда иштеп акча таап, ошондой эле башкаларды да жумуш менен камсыздаган жарандардын саны күн сайын көбөйүүдө. Кыргызстанда мындайча айтканда социалдык ишкердүүлүк жанданууда. Бүгүнкү чыгарылышта Кыргызстанда жаңыдан калыптанып баштаган социалдык ишкердүүлүк жана мүмкүнчүлүгү чектелген жарандарга түзүлгөн мүмкүнчүлүктөр тууралуу кеңири кеп кылабыз. Бизде видео аркылуу байланышта эмгек жана социалдык өнүктүрүү министри Улукбек Кочкоров, ошондой эле социалдык ишкерлер бирикмесинин тең төрагасы Мирбек Асангариев жана мекендешибиз Роза Бегалиева болмокчу. Азыр биринчи видео аркылуу байланыштагы маегимди Бишкек шаарынын тургуну, мүмкүнчүлүгү чектелген жараныбыз Роза эжекебиз менен сүйлөшсөк, эгер мүмкүнчүлүк болсо бизге байланышты кошуп берсеңиздер. Роза айым, саламатсызбы? Саламатчылык. Сиз 5-чи каналдын түз эфиринде учурда программасындасыз. Биз бүгүн ошол Кыргызстандагы социалдык ишкердүүлүк жана мүмкүнчүлүгү чектелген жарандарга жаратылган камкордуктар тууралуу сөз кылган атабыз. Сыр болбосо айтсаңыз, сиз эмне менен алексиз, кандай жумуш жасап атасыз, өзүңүздү өзүңүз кантип камсыздап жүрөсүз? Мен кара жылашта квартирада жашайм жана ошол жерде арендага бир помещениени алып маникюр жасайм. Ошол жерден тапкан каражатымды өзүмдүн эмелериме жумшайм. Роза айым, сиз өз алдыңызча акча таап, керектүү жумуштарыңызга иштетип жатасыз. Өкмөт тарабынан, социалдык өнүктүрүү министрлиги тарабынан сиздин ошол ишкердүүлүгүңүздү колдоо максатында кандай аракеттер болду? Сиз кандай жардам алдыңыз? Эч кандай жардам алган жокмун. Мен өзүм Ысык Ата районунда караштуу жер казар айылында тургуну болом. Ошол жака да кайрылып, айыл өкмөтүнө кайрылганда да аларда кандайдыр бир жардам болсо, ушундай жеке ишкер катары бир колдоп койсоңуздар дегенде да эч кандай жардам көрсөткөн жок. Жана өкмөттөн эч кандай жардам жок. Ар ким өзүнүн, мисалы мен пенсиямды алам да квартирага төлөйм да, ушул жерден тапкан акчамды жалаң эле таксиге, дары дармегиме, тамак ашыма кетирем. Башка эч кандай. Азыр сиз жардам жок. Иштеп жаткан жердеги ошол жана керектүү нерселерди кайсы акчага сатып алдыңыз, кантип ишиңизди баштадыңыз, ошол тууралуу мындай кененирээк айтып бересизби? Ишимди окуп бүткөндөн кийин биз Равенство деген общественный немеден окуп чыкканбыз, Равенстводон. Анан ошол жактан чыккандан кийин эле өз алдынча кыздар иштеп кетишти. Мен башында апам жардам берди, майда чүйдө алгандарыма. Анан кийин ушул акчаларды чогултуп, аз аздан алып, сразу көп эмес, аз аздан четинен алып отуруп, баштаганда 5 эле лагым бар болчу. Анан ошо курбуларым жардам берип, эжелер жардам берип атып, акырындан ушу көбөйө баштады лактарым. Ошентип анан иштеп кеттим. Азыр мен адашпасам, сиздин колуңузда башка да жумушчулар иштейт болуш керек, э? Ооба, дагы бир кыз бар, мүмкүнчүлүгү чектелген. Ал аксап басат, мать одиночка. А дагы ошо айылдан барып келип иштейт, тапканы эми ушу жолуна эле кетип атат десем. Биздики в основном жолго эле кетет. Коомдук транспортто бизге жүрө албайбыз. Ар кайсыдан такси минебиз, таксиге отурабыз. Таксиге кетет көбүнчө. Ошондо болжол менен, орточо эсеп менен алганда сиздин бир күндүк кирешеңиз канча, эгер сыр болбосо айта кетесизби, ошол чыгымдардан тышкары канча пайда бар? Клиент жок. Сыр эмес бул. Азыркы мындай учурда клиент жок. Клиент жок болуп совсем жөн эле келип, мен салонду карап мындай отуруп эле кетип атам. Кээде 1000 сом, кээде 200 сом, ар кандай. Кээде бар, кээде жок. Ошол мүмкүнчүлүгү чектелүү болуп туруп, ошол ишкердик менен алектенем деген адамдардын, мекендештерибиздин эң башкы маселеси, эң негизги көйгөйү эмне? Сиз билесиз да, башыңыздан өткөрүп атасыз. Жол маселеси бул эң биринчи көйгөй. Любой жерге бизге жумушка алабыз деп эле кээ бир немеде болуп калат, ошо жол маселеси да. Транспорт эң чоң. Транспорт, биз жете албайбыз, бара албайбыз.
Қазіргі беріліп жатқан қазіргі коляскалар бұл араң әлі бір екі бүктелгенде әлі бұзылып жатады. Қазіргі беріліп жатқан коляскалар начар аябай качествосы. Жол анан коляска. Розайым, біз дағы мысалы жұмысқа келебіз, жұмысқа келгенде ар кандай тоскоолуктарга каалабыз. Сиздер мисалы ошол Бишкек шаары негизи ошол мүмкүнчүлүгү чектелген жарандар үчүн ыңгайлуу шаар деп айтсак болобу? Жок, жок, совсем. Бизде мүмкүнчүлүгү чектелгендер, иштеп жүргөндөр бул чоң герой деп эсептейм, баатыр деп эсептейм. Себеби азыр эле мен мына Мадина базарга бардым, жанагы лифт иштебейт экен. Замок илинип турат. Жолдун аркы бетин өтө албайм мисалычы. Ошондой эле бүт жерде даже эшикке чыксам магазинге кире албайм. Мен бирөөлөрдү айтып ошолор барып акчамды берип анан магазинден продуктумду алдырам да. Бизде мүмкүнчү эч кандай эме жок. Условие жок Кыргызстанда. Эч кандай. Сизди негизи ошол жумушка коштоп барып жардам берип келе тургандар кимдер жаныңызда дайым жаныңызда боло турган? Жок, мен квартирада жашам, ушу квартиранттар чыгарып киргизишип койгонго жардам берет, үйдөн чыгып киргенге. Ары карай мен өзүмдү сүйрөп келем. Алыс эки остановка. Азыр оор болуп атат да маач ушу жумушка келиш. Кетип баратканда ылдый эңкейиш да бат кетем, а келатканда үйдү көздөй өөр да. Мен кыйналсам да келип иштеп атам, бул өзүм үчүн иштеп атам, бирөө үчүн эмес. Канча болду ишти баштаганыңызга? Марттан бери. Эки жолу карантинге жабылдык. Ошондо сиз азыр чакан болсо дагы башкаларга жанагы үлгү болуп эрктүүлүгүңүздү көрсөтүп өзүңүздүн ишканаңызды ачыптырсыз. Мындан кийинки пландарыңыз кандай? Эми пландарды айткан болбойт, себеби болбой калышы мүмкүн дегендей. Бул мындан аркы пландар дагы ушундай, эгерде мүмкүн болсо бизге ушундай жардам бере турган адамдар болсо салондорду ачып берсе, именно салон ачкандан кийин ошол жерде жашай турган болсо, себеби биздики транспорт маселеси аябай чоң, келип кетиш кыйын болуп атат да. Ошо дагы ушундай салондор ачылса деген ойлор бар. Сиз сыяктуу кечиресиз, сиз сыяктуу эле ушул сиз азыр сулуулук тармагында иштейт экенсиз, сиз сыяктуу эле жанагы ширетүүчү болуп ошондой эле темир жагында иштеген дагы жарандарыбыз бар да, алардын мындай жалпы алганда ушул мүмкүнчүлүгү чектелген жарандардын жалпы ушул жумуштагы негизги эң башкы көйгөйү эмне деп айтат элеңиз? Дискриминация да бизде бүт жерде. Дискриминация кантип которулат кыргызча? Басмырлоо. Ошондой бизде. Басмырлоо. Ошондой болуп атат да. Ишеним аз, бизге ишеним аз. Бизди жумушка албайт эч жерге. Канча деген кыздар окуп чыгып атышат, жумуш жок, бардык кире албайт да. Сен кыла албайсың, сен иштей албайсың деп эле элдер өздөрү эле басып коет да. Аябай эле өзүн өзү ишенген адам болуп эле иштеп кетпесе. Кыргызстанда биз билебиз жанагы ар кандай коомдук уюмдар, фонддор бар, алар ошол мүмкүнчүлүгү чектүү жарандарга жумуш берүү, окутуу жана тажрыйба арттыруу максатында бир канча долбоорлорду ишке ашырып келет да, сиз дагы ошол жака катышып өзүңүздү өнүктүрүп мындан ары бир чоң максаттуу пландарды ишке ашырам деп турсаңыз керек. Ооба, биз ошондой немелерге катышып турам, мен тренингдерге чакырат бизди, мен ошондой жерлерге катышып турам жана бош отурбастан да ушундай дагы бир жумуш болсо деп издеп жүрөбүз да. Биз мына Бишкекте жашагандыктан Бишкектеги ошол маселелерди сизде жакшы билбесек дагы көзүбүз көрүп байкап жүрөбүз. Сиз байланыштырсаңыз керек айылдарда, аймактарда, региондордо ошо өзүңүз сыяктуу жанагы ден соолугу анча жооп бербеген адамдардын маселелери кандай экен, алар менен баарлашып кичине мындай сүйлөштүрсаңыз керек. Негизги көйгөй эмне экен алардын? Азыркы көйгөй коляска алыш. Азыр мына көп коляскалар келип жатат, бирок документация жагынан аябай проблема болуп атат да. Мен өзүм эле токмоктун немесине карап ушул жака барып келиш мага проблема болуп атат да, стептен өтүш. Демек айылда деле проблема болуп атат эң основной азыр. Документти чогултуп, документтерди өткөрүп, ушуну онлайн кылып эле кылып койсо жакшы болмок да. Сиз ушул жана жогоруда бир топ көйгөйлөрдү айттыңыз, ушуга жардам алуу максатында социалдык өнүктүрүү министрлигинен кайрылып көрдүңүзбү?
Ова, мен бир кайрылган, бирок интернеттин адресине жазгам, мага жооп берген эмес. Улукбек Кочкуров ушул страницасына жазгам инстаграмдан. Розайым, жазганда ошон үчүн жооп жок калды. Розайым, чоң рахмат сизге. Ишиңизге ийгилик каалайбыз. Ушундай эрктүү айымдарыбыздын катарын толуктап жүрө бериңиз. Кудай буйруса, жакшы жаңылыктар, жардамдар болуп калат деген ниеттебиз, ыраазычылык билдиребиз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер 5-каналдын түз эфиринде учурда программасын көрүп жатасыздар. Азыр мен аудио аркылуу байланышка социалдык ишкерлер бирикмесинин тең төрагасы Мирбек Асангариев менен маектешкен турам. Мирбек мырза, саламатсызбы? Саламатсыздар. Жана сиз биз программабызды көрүп жаткан болсоңуз, өзүнчө майып болуп, ден соолугунун начарлыгына карабай аракеттенип, бир ишти түптөп иштеген каарманыбыз менен маектештик, анын маселелерин уктук, суроолорун уктук, сиз дагы уккан болсоңуз. Мен сизге бир суроо берейин деп турам. Ушул социалдык ишкерлер бирикмесин түзгөнүңүзгө негизги себеп эмне болду? Кыргызстанда чакыр болгон катмар биздин жарандарыбыздын саны аябай эле жогору. Дүйнөдө биз тилекке каршы азырынча жакыр мамлекеттердин арасына киребиз да. Социалдык көйгөй абдан көп. Жылга бизде 10 миллиарддан ашкан бюджетибиз бар социалдык коргоого жумшаган. Жылына 1 миллиард сомчо кошулуп турат. Бирок социалдык көйгөйлөр азайган жок, социалдык жардамга муктаж болгон адамдардын саны азайган жок. Биз жылда баягы кума койгон суудай болуп акчаны кетиребиз, бирок ал көйгөйдү чечпейт. Бул туура эмес социалдык саясат. Муну толугу менен өзгөртүп, адамдарда эгер биз жардам берсек, буларга даректүү болуш керек да. Даректүү, ар ким кандай жардамга муктаж болсо ошону гана жардам берип, ал адамга окуу болсо окуу берип, эгер бир иштей турган жөндөмдөргө муктаж болсо ошолорду окутуп, эшикке чыга тургандай, коомдук транспорт менен жүрө тургандай шарттарды түзүп койсок, бул адамдар бүгүнкү күндө жана жөлөк пулду алуучудан салык төлөөчүгө айланат да. Бул деген эгер биз туура саясатты жүргүзгөндө жанагындай каражат бизге жетиштүү болмок. Каражат жетпейт деген бул туура эмес. Каражатты жылда биз бөлүп берип атабыз. Ошол туура эмес колдонуп атабыз да. Аны мындай туура программа иштеп чыгып, аларды мисалы көбү жумушка орношо албайт. Бирок ошол эле маалда жумуш орнун өздөрү түзмөк да. Эгер биз аларды туура окутсак, ишкердүүлүк окутсак, аларга колдоо көргөзсөк, биринчи кадамдар жасаганга каражатын жагынан каралашсак, булар акырындык менен жөлөк пулду алгандын ордуна тескерисинче экономикага салым кошмок. Ошону мен көп жылдан бери айтып жүрөм. Жанагы социалдык мамлекеттик заказга киргизбей, бирок бул абдан аз болуп атат да. Муну деген кеңири жайылтып, эл менен иштеп, окутуп ар бир региондо ошондой иштерди жүргүзгөндө бүгүнкү күндө бизде жанагындай көйгөйлөр бир топ аз болмок. Социалдык коргоо эмес, социалдык өнүгүү болуш керек да. Адамды өнүктүрүп жибериш керек, колдоп жибериш керек. Анан аягында эң муктаж болуп так эчтекеге кыла албаган, өзү кыла албагандарга достойный, мындай айтканда татыктуу жардамды көргөзүп койсок туура болмок да. Каражатынан болобу, башкасынан болсо дагы. Мирбек мырза, сиз ушул социалдык ишкерликти колдоо жана ишке ашыруу боюнча программаңызды биринчи баш калаа Бишкекте баштадыңыз. Өзүңүз дагы ири отелдерди куруп, андан тышкары жаныңызда өнөктөштөрүңүз менен дагы бир топ иштерди Бишкекте баштап, андан ошол эле нерсени региондордо улантуу пландарыңызды жарыяладыңыз. А региондордо ошо иштөө, иш алып баруу принциптериңиздер, багытыңыздар кандай болот? Кыскача токтолуп айтып кетесизби? Кыскача биз өзүбүздүн ошо азыр теңир региондорго мурун эле иштеп жүргөнбүз. Бүгүнкү күндө бир 3000 жакын балдарды, аялдарды, мүмкүнчүлүк чектеген адамдарды, жаштарды окутуп келе жатабыз да. Көбүнүн 100 ашык ишканаларга жаңы идеялар менен долбоолор менен келгендер 100 ашык стартаперлерге каржылап бердик. Көбү ийгиликтүү иштеп атат бүгүнкү күндө. Өз өзүнө ишеним болуп
өзүнүн келечегин, өзүнүн жашоосун өзү оңдоп, өзү түзөп жүрөт ал балдар. Азыр региондордо да бар, шаарда да бар. Ошол модель бизде ийгиликтүү болгон үчүн кеңири жайылтып, азыр мына 1-2 күн ичинде ошо Көл өрөөнүнө барабыз. Көл өрөөнүн райондоруна өткөрөбүз, жаштар менен иштейбиз, окутабыз, карап колдо болобуз. Анан да мындан дагы андан ары да башка региондорго да ушундай окутуу жүргүзөлү деп атабыз. Кудай буюрса ошо 21-нде Караколдо американский уголокто болот. Ошол жака кайрылса болот, эгер ким окуйм десе жаштардан, бизнеске үйрөнөм десе, кантип бизнес түзүш, бизнес план негизи эмнеден башташ керек, кандай көйгөйлөр бар, эгер ошолорго окуйм десе, мисалы ошол Кызыл Сууда болобуз 20-сында, 21-нде биринчи Покровкада болобуз, экинчисинде Караколдо болобуз, анан Аксууда болобуз. Ошол райондун немелеринде окутуп жүрөбүз. Мирбек мырза, ушул жыйынтыктоочу суроом болсун, кечиресиз. Буга чейин деле сиз ошол мүмкүнчүлүгү чектелген жарандарга жумуш берип, аларды иш менен камсыздап, өз күнүн өзү көрүүгө жанагы шыктандырып дем берип келесиз. Өзүңүздүн ишмердүүлүгүңүздү акыркы 7-8 жылда канча мүмкүнчүлүгү чектелген адамды жумуш менен камсыздадыңыз? Мен бурун активдүү иштеп жүргөндө, ошо Бишкек эмелек деген ишкананы түшүп жүргөндө 15 чакты бала иштешчи. Ал баягы жакшы мезгилде, баягы ал кезде рынокто дагы спрос талап чоң болчу, азыр андай эмес. Бүгүнкү күндө пандемияга байланыштуу такыр эле түшүп кетти биздин иштерибиз. Ошон үчүн азыр биз мүмкүнчүлүгү чектелген гана жаштар менен же адамдар менен иштешпейбиз. Биз ошо негизи эле башка бүт калуучу жаштар лидерлерди, тескерисинче азыр лидерлерди көп окутуп атабыз. Себеби ал өздөрүнүн үлгү көргөзүп башкаларга дагы таасир этсин деп аялдар менен да иштешип атабыз. Ошол үчүн бизге кайрыла берсе болот, мүмкүнчүлүгү чектелген адамдар гана эмес, баардык каалоочулар, жаштар, лидерлер, аял заты, ошо кантип ишкана түзөм, бизнес план, ошол менен башка дагы көйгөйлөрдү, социалдык көйгөйлөрдү чечем деген жолго түшөбүз десе ошолор кайрылса болот да. Мирбек мырза, чоң рахмат сизге, ишиңизге ийгиликти каалайбыз, бар болуңуз, ушундай элге, журтка жардамыңызды аябай көп ийгиликтерди багынта бериңиз. Саламатта туруңуз. Рахмат. Урматтуу теле көрүүчүлөр, сиздер учурда программасын көрүп жатасыздар. Азыр мен кайра кийинки коногума кезекти берсем, студияда видео аркылуу байланышта эмгек жана социалдык өнүктүрүү министри Улукбек Кочкоров мырза бизде байланышта. Эгер мүмкүнчүлүк болсо, кош берип койсоңуздар. Улукбек мырза, саламатсызбы? Саламатсыздар. Бизди жана 20 мүнөттөн бери көрүп жаткан болсоңуз, бир топ каармандарыбыз менен сүйлөштүк, алардын маселелерин, суроолорун жана көйгөйлөрүн уктук. Сизге биринчи суроом, ушул социалдык өнүктүрүү министрлиги ушул мүмкүнчүлүгү чектелген жарандарды жумуш менен камсыздоо багытында кандай программаларды ишке ашырып жатасыздар? Рахмат. Биринчиден туура айтасыз, биз атайын ушул майыттарды жумуштар менен камсыз кылуу максатында атайын иштерди жүргүзөбүз. Жергиликтүү бийлик менен ар бир райондордо, ар бир шаарларда баягы майып адамдар иштей турган ишканалардын же болбосо мекемелерге квоталарды бекитебиз. Маселен, жыл сайын биз ушул бекитилген ушул квоталар бир 700-дөй, 800-дөй болсо, тилекке каршы ошонун бир 50%ына жетпеген адамдар ошол жака орношуп атат. Маселе эмнеде болуп атат? Жаңы буга чейин биздин мына каармандардын бирөө айтып келди, транспорт маселесинде ошол жерге барып иштөөгө тилекке каршы инфраструктура жетишсиз болуп атат. Биринчиден, экинчиден эң көйгөйлүү маселе биздин майыптардын ошол бекитилген кызмат ордуларына квалификациясы туура келбеген болуп атат да. Мага жумуш берүүчүлөр да айтат да, бизге мындай квалификация менен адис керек дейт, бирок тилекке каршы ошо биздин майыптардын квалификациясы ошого жетишпей атат да. Тилекке каршы мамлекеттик саясат ушул майыптарды ушул кичине чагынан баштап ушул эртеңки коомго же турмушка коомго аралаша турган жакшы шарттарды түзүү
колго алынбай келетат десем болот. Мына биз инклюзивный образование башка деп аткандыгыбыз менен биз ушул толук кандуу ошолорду эртеңки күндө бир кандайдыр жогорку окуу жайларга же атайын орто окуу жайларга өтүп ошолор билим алуусун улантып коомго аралашуусуна жакшы тилекке каршы шарттар түзүлбөй аткандыгын моюнга алышыбыз керек. Бул биринчиден. Экинчиден жаңы инфраструктура боюнча дагы мына былтыр өзүңүздөргө белгилүү болгондой Бириккен Улуттар Уюмунун майыптардын укуктары жөнүндө конвенцияга биз ратификация кылып толук кандуу мүчө болдук да. Муну менен биз кыргыз мамлекети эл аралык коомчулуктун алдында өзүгө милдеттемелерди алды. Ушул майыптарды биз социалдаштырабыз, же болбосо коомго аралаштырабыз жана татыктуу шарттарды түзүп беребиз. Буларга баягы өзүнүн жаңы дискриминация деп айтып атпайбы, ошондой дискриминация болгонду басмырлоону сезбегендей шарт түзөбүз деген милдеттеме алдык. Ар эки жыл сайын биз өкмөт жана ошон менен бирдикте альтернативдүү отчет менен ушул майыптардын коомунан өкүлдөр барып ушу генассамблея ООНдун генассамблеясында отчет берип турат. Мамлекет тарабынан ошо биз кандай шарттарды түзүп атабыз, эмне чара көрүп атабыз жана ошол майыптардын уюмунан өкүлдөр болсо канчалык ушул чын жана канчалык бул алардын суроо талабына жооп берет деген отчетту угулат дагы. Ошого жараша мамлекетке коомдук баа берилип, анан эртеңки күндө ар кандай баягы финансылык колдоо жана башкаларга дагы түздөн түз таасирин этет. Ошондуктан биз атайын улуттук кеңеш түзүлгөн ушул конвенцияны ишке ашыруу боюнча ал жерде ушул мамлекеттик органдар, жергиликтүү бийликтер, анан коомчулуктун өкүлдөрү сөзсүз түрдө ушул майыптардын уюмдары менен кошо улуттук ушундай кеңеш түзүлгөн. Улуттук кеңештин алкагында бир топ иштер жүргүзүлмөкчү да. Маселен, ошол жерде атайын иш пландар да бекилип, кайсыл мамлекеттик орган өз тарабынан эмне жумуштарды аткарыш керек. Азыр ушулар иштелип чыгып атат. Биринчи кезекте бардык баягы укуктук ченемдик актларды инвентаризация кылып ушул конвенциянын талаптарына шайкеш келтирүү. Маселен, мен бир нерсени айтайын. Акыркы мына былтыры биздин мэрия, Бишкектин борборубуздун мына мэриясы 60 транспорт сатып алды да, коомдук транспорт, автобустар. Бирок ошол транспорттор биздин майыптардын жүрүүсүнө эч кандай шарттары каралбаган автобустарды сатып алып атат. Азыр мына ушул талаптар менен ушул коомдук кеңештин чечимдери менен ошонун бекитилген иш чаралары менен мындан ары коомдук транспорттор сөзсүз түрдө ушул майыптардын муктаждыгына кандай шайкеш келинген же болбосо ыңгайланышкан болуш керек деген маселелер, же болбосо мына курулуш агенттиги жагынан өзүнүн нормативдерине баягы СНИПтерге ар кандай өзгөртүүлөрдү киргизүү, коомдук кандайдыр бир иш чараларды коомдук мындай имараттарды ишке киргизип атканда ошонун курулуш этабында бардык баягы талаптарды, майыптарга ыңгайланышкан ошол эле баягы лифттерди, ошол эле баягы эскалаторлорду, ошол эле пандустарды майыптардын колдонуусуна ыңгайлаштыргандай шарт менен куруу талаптары жана айтор ушуга окшогон толтура токой талаптар бар да. Эми албетте мунун бардыгы чыгымдарды талап кылат. Бүгүн же эртең бул ишке ашып кетет дегенден алыспыз. Эң негизгиси мамлекет мына 11-нчи жылы өкмөт кол койгон экен, бирок муну ратификация кылбай келген да, биз даяр эмеспиз, ишке ашыра албайбыз деп. Былтыр ушуну биз ратификация кылдык. Биз аз-аздан болсо дагы ушуну ишке ашырайлы деп багыт алдык. Эми мунун алдагында мен азыр бүгүнкү күндө ишке ашкан бир эки фактыларды мындай айтып коеюн жетишкендиктерибизди. Маселен, азыр мына коляскалар боюнча дагы маселе көтөрүлдү. Тилекке каршы буга чейин баягы комнаталык коляска алууга гана биздин мыйзамдар жоболор мындай жол берген экен. Биз азыр ушул мыйзамдарыбызды, жоболорубузду өзгөртүп прогулочный же болбосо многофункциональный коляскаларды алганга мүмкүнчүлүк алдык. Анан ушуну менен бирге биз баягы өкмөт тарабынан ушул багытта бөлүнгөн акчаларыбызды дагы кескин түрдө көбөйттүк десем болот. Мына мен кызматка келгенге чейин бул багытта 8 миллион сом жыл сайын каралган болсо, биз былтыры 42 миллион же болбосо 5 эседен көп бул багытта мындай акча жумшадык дагы. Многофункциональный анан прогулочный коляска алганда да жетишип атабыз. Быйыл да кудай буюрса
дагы чоң суммадагы сатып алууларды кылабыз. Ошону менен мен ойлойм, муну биз жөнгө салабыз. Ошону менен бирдикте биз электрондук кезектерди киргизип атабыз. Муну менен бирге мына биз санаторду курорттук дем алууга же дарыланууга 5 жылда бир бекер путевкаларды беребиз. Анын да чыгымын 3,5 эсеге көбөйтүп да. Мен келгенге чейин маселен 1800 путевка берилип келген болсо, былтыр биз 6,500 путевка бердик. Анан Кудай буйруса азыр муну биз ушу монетизация кылып же болбосо акчалай берип биздин майыптар каалаган жеринен баягы барып эс алып дарылануусуга шарттарды түзөбүз деген пландарыбыз бар. Анан мынау жумуш боюнча айта кете турган болсок, биз былтыр JZ менен жана областтагы университеттер менен мамлекеттик университеттер менен атайын келишим түзүп, биз акчасын төлөп берип 120 майып балдарды мынау IT технология багытында окутуу боюнча окууларды жүргүздүк. Тилекке каршы баягы биздин балдардын даярдыгы мындай талапка жооп бербегендиктен, ар кандай инфраструктуралык тоскоолдуктар болгондуктан, хотя ошол вуздарды биз пандус менен башкасы менен баары менен камсыз кылганбыз. Башка ошол эле жетүү ошо университетке чейин жетүү маселелери жакшы чечилбегендиктен тилекке каршы ошо 120-дан 25 эле бала бүттү да ошол окууду, 5 ай 6 айлык окуубузду. Биз ошону стипендиясын да төлөп, тиги окуусуна да төлөп бекер кылып бергенбиз. Тиешелүү жабдуулар менен, компьютерлер менен, ноутбуктар менен камсыз кылып, бирок тилекке каршы ушундай болуп атат. Мен айтайын дегеним, негизги маселе биз ушул школьный образование дейт, ошондон баштап жолго коюп, андан кийинкисинде улантышыбыз керек. Мен Бирбек мырза айткан бир нерсеге макулмун. Биз баягы социалдык саясатты өзгөртүшүбүз керек, баягы активдүү иш чараларды көбүрөөк жайылтышыбыз керек. Бул багытта мына Мирбек Асангариевдин дагы бир долбоорун биз колдоп, ушул социалдык ишкерлерди даярдоо боюнча атайын грант бөлүп бергенбиз. Булар өздөрүнүн окуусун жүргүзүп атат жана социалдык заказдын алкагында ушуга окшогон иштерди дагы көбөйтмөкчүбүз. Кулбек мырза, кечиресиз, убактыбыз аз калды. Мен бир суроого жооп алып алайын. Өзүнчө бир иш баштайм, иштейм деген ишкерлер барса, сиздер кандай жардам көрсөтө аласыздар? Тилекке каршы буга чейин биз эч кандай жардам көрсөтө албай келгенбиз. Мына мен кызматка келгенден бери мен ушул өкмөттүн алдында койгон биринчи эле маселем биз социалдык саясатты өзгөртүүбүз керек. Биз бая пассивдүү иш чаралардан активдүү иш чараларга өтүшүбүз керек. Мындайча айтканда балык бербестен балык кармаганды үйрөтүшүбүз керек деп айтып келем. Биздин бюджетибиз 99.2% пассивдүү иш чараларга кетип атат. Ошону активдүү иш чараларды жайылтайлы. Социалдык контракттарды ушул аз камсыз болгон үй бүлөлөр менен, майып адамдар менен социалдык контракттарды жайылтайлы. Биз ошолорго өзүн өзү багып кетип, жаңы айткандай эртең балык кармаганга шарт түзөлү деген проектти мына биз өкмөт менен финансы министрлиги менен аябай катуу мындай маселени коюп келе жатабыз. Азыр бул багытта биз мына бюджеттен мүмкүнчүлүк болбогондуктан бүткүл дүйнөлүк банк менен азыр бир проектке кол коюшуп, Кудай буйурса мына күзүндөсү ратификациядан өтө турган болсо, бул ишке ашат деген ойдобуз. Тилекке каршы буга чейин бюджет колдоо болгондуктан бул маселени өткөзө албай келдик. Азыр эми мына эл аралык донорлор менен бул маселени чечип атабыз. Улукбек мырза, чоң рахмат сизге. Оор, анан ошону менен бирге жоопкерчиликтүү жумушту аркалап жүрөсүз, ишиңизге ийгилик каалайбыз. Урматтуу теле көрүүчүлөр, сиздер 5-чи каналдын түз эфиринде учурда программасын көрдүңүздөр. Бүгүнкү талкуудагы тема ушул майып балдарга, майып адамдарга шарт түзүү, ошондой эле социалдык ишкердүүлүктү колдоо багытында жарым сааттык талкуу болду. Берүүнү мен Исмат Ибрагимов алып бардым. Эфир аркылуу көрүшкөнчө саламатта туруңуз.